Аскаралы Ражабалиев, «Сагыныч кушу». Аңгеме. Сүйүү — адам жашоосунун маңызы. Уолт Уитмен. Балалык жомоктуу дүйнөм, анан кичик Зарташ айылында башталган уус сүйүүм өмүр шеригимдей жүрөгүмдүн бир четинен түнөк таап жашап кала берди түбөлүк. 8-класста окуучумун. Айылдын орто ченинде болчу менин эркек тана пенде экенимди өзүмө сездирген кыздын үйү. Бир жолу апам атама минтти: «Атасы, биякка караңыз». И карадым. «Кызды үйдү аңдымай эрте башталды го уулуңуздун», деген апам күлүп. «Ой, ушундайбы?» деген атам да жылмая берип, кызыл буудай өңү нурдана. Апам менин гүлүнү ыктап жүргөнүмдү бирөөлөрдөн укса керек. Азыр ойлосом, менин эрезеге жете баштаганыма жетине албай сүйүнгөн жерлери экен экөөнүн. Эрте жаз, улан кыздар мандалак же казын казып жүргөнбүз адырда. Жер ным тартып, адыр бети борпоң маал. Мен мандалак жуу казынын көп чыккан жерин издеп, жанаша сайга өттүм. Ана, көз алдымда оттой алоолоно гүл ачкан жуугазын аярлай үзүп, чакан дөңгө чыга кыйкырдым: «Эй, балдар, мына жуугазын гүлүн таап алдым!» Жети келишти кыздардын баары заматта: «Аскар, Аскар, мага бер, мага берчи, мага!» Колдорун созушат баары. А мен жуугасын кармаган оң колумду өйдө көтөрөм улам, колдору жетпей жатты кыздардын. Арыраакта гүлү турат. Менден көздөрүн албай: «Мага берчи, Аскар, жуугазыныңды!» Жалбыраган өтүнүчтү көрдүм анын көз карашынан. «Качкыла!» Кыздар сунулган колдорун тартыша, муздой карап калышты мени. «Жуугазынды кимибизге бересиң?» дешкендей. Аларды жиреп өттүм да, Гүлгө узаттым: «Гүлү, ме!» «Рахмат», деген Гүлү парпырап турган гүлдү эрине тийгизди. Кыздын күлүп турган уурту да жуугазын гүлүнө окшоду. Мектебибиз кошуна Ак Турпак айылында. Эки айылдын аралыгы 7-8 чакырымдай. Чынын айтуу керек, жол азабын кыйла эле тартканбыз. Бөтөнчө кыздар. Аларга боору ооруган уландар бирден минген эшектерибизге учкаштырып алар элек. Кай бир балдар минчү эмес. 9 ай ушинтип жол каттап окуп, балалык өмүрүбүздүн жарымы жолдо өтчү. Дагы биздин жолубузду кыскарткан узундан узун өрүкзар болбособу? О, анда кандай болорун билбейм. Өрүкзар гүлдөгөндөн тартып кеч күзгө чейин бир чети алыс жол бизге жыргал эле. Сабактан чыккандан кийин жол ката узундан узун чубалган өрүкзарды аралап, желим жыйып, корону тузга малып жеп, эрте бышар өрүктөрдүн кылда учуна чыгып, сарала болгондорун жерде колдорун узатышкан кыздар кыргытабыз. Кеч калсак, өрүктүн куу шактарын чатырата жагып, алоо оттун тегерегинде ойночубуз. Өрүк отунун табы кандай ысык! Көөдөй кара түн каптаган бакты алоо от жарытып, шатыра шатман ызы чууга батканыбызды айтпа. Асман жылдызга толуп, адыр чокудан тептегерек ай кылак эткенде эшектерибизди жарыштыра Зарташка кирип келчүбүз. Жол басып чарчагандыктан тырп этпей уктап, эртеси таң азанда дагы жолго чыгабыз. Кийинчерээк балдар четтен велосипеддүү болдук. Эми мурдагыдай эшек минип көп кечикпей калганбыз сабактарга. Деле кыздарды бирден учкаштырып алмай, балдар кыздарды бирден ээлеп алышкан. Менин энчиме Гүлү тийген. Мен сегизинчи, Гүлү жетинчи класста. Апрель. Өрүктөр ак тумандай гүлдөгөн убак. Өрүкзар гүл деңиз. Аппак булуттар өрүкзарга бөгүп, мекендеп алгандай. Мектепке жеткенче гүл аралап, гүл кечип барабыз. Кыздар бөтөнчө сулуу болуп кетишет мындайда. 15 велосипед гүл туманда каалгый учуп, кыздардын көйнөктөрү желектей желбиреп, күлкүлөрү жаңырат. Бир жолу мен класска нөөмөтчү болуп, велосипедчендердин үйүрүнөн калып кеттим. Гүлүнү кимдир бирөөгө учкаштырып кетип калса керек деп ойлодум. Минтип ойлогонум, мектептин короосунда көрүнбөдү ал. Гүлүнү башкалардан кызганып кеттим ошондо. Тынчтык бербеди, кимге учкашып кетти экен деген түпөйүл ой. Шашыла классты иретке келтирип, велосипедимди зымырата жөнөдүм. Гүлү мени күтүп туруптур айылдын чыга беришинде. Эч кимге учкашпаптыр. Учкашып алды анан экөөбүздүн күлүгүбүзгө. Белимден кармап алды ээрден кармоонун ордуна. Мурда мынча эмес, үнү эркелеп чыгат. Аскар, секинирээк айдасаң, чарчап каласың. Балдар кетип калышат, ойной албай калабыз. Мейлиге, шашпачы, Аскар. Ылдамдыгын азайттым көлөкөбүздөн. Жете келдик күндө балдар, кыздар ойноп жүргөн чоң өрүктүн түбүнө. Балдар азыр эле кетишкендиги сезилип турат. Алардын ызы чуулары, шаттуу күлкүлөрү бакка сиңип кете электей. Велосипедимди өрүккө сүйрөп, көк майсанга жата кеттим. Алка шалка тер баскан бүт денемди. Ой, Аскар, мынчалык күйүгүп айдайсың, карачы тердегениңди. Унчукпай туруп калдык бир азга. Ээндей түштү өрүк сар. Бак ичи күн батаар алдында сырдуу. Негедир кечки салкында безелене сайраган куштар да бу сапар тынчып калгандай. Батып бараткан күндүн кыпкызыл нурлары анчалык алыс эмес асканын жарымын кызыл ыранга боёду. Ылдый жагы капкара. Пай, пай, Аскар, ушундай да керемет кеч болобу өрүк сарда турсаң? Ал мага жакындады. Уруп турду ып ысык табы. Анан башынан жоолугун алып, тер баскан жүзүмдү арчыды. Маңдайыма койду ып ысык алаканын. Күйүгүп кетипсиң, мынтип айдасаң, экинчи велосипедке учкашпаймын, угуп койгун, деди наздана. Карап турдум тиги эле мээрим чачкан көздөрүнө. Чачымды сылады секин, көкүрөгүмө басты колдорун. Күнүгө учкаштырып жүрүп, анчейин байкабаптырмын мынчалык келишимдүү болуп чырайына чыкканын. Мен үчүн ошол кечте экинчи жолу төрөлдү гүлүм. Ордумдан туруп, шакты силктим. Сансыз ак гүлдөр жаады башына, көпөлөктөй калк эт ак гүлдөр. Гүлгө чулгана, уртунан апназик жылмаюу уялады. Кол кармаша чуркадык. Аппагымдын күлкүсү бак ичине сиңип кетип атты. Кызгылтым кечтин пардасы секин түрүлө, коюу түн жылып келатты. Асман толо жылдыз, толгон ай, сүттөй жарык түн. Көкүрөгүмө башын жөлөп, кыймылсыз турабыз. Назик көлөкөсү да менин көлөкөмө башын жөлөйт. Ошондо мен аны түбөлүк өзүмдүкү, колумдан учпас бакыт кушум деп ойлогом. Аттең, Гүлү, Гүлү дейм, унчукпачы. Жүрөгүңдүн сокконун тыңшап атам. Жүрөгүң «Гүлүм, Гүлүм, жаным, жаным» деп согуп атат. Өөп койдум бакырайган көздөрүнөн. Үшүгөн бөбөгүмдөй көкүрөгүнө катты башын. Бул кечте экөөбүздөн эч ким талашкан жок бакта. Бир гана өрүк сардын түнкү кожоюну Сүт ак муңкана сайрап кирди. Сүт ак, сүт ак, сүт ак. Деги ушундай толгон айлуу, тыптынч, бактылуу кечте да арман муңу бүтпөгөн кандай куш десең, сүт ак. Гүлү. Оу. Сүт актын сайраганы жүрөк өйүп. Түнкү бакта сүт ак сайраса, тынчым кетет. Азырчы? Жок, сен барсың да. Уясына жайлана отургусу келген балапан сыңары кыз көкүрөгүмө башын жайлуу жаздап алды. Сүт ак, сүт ак, сүт ак. Сайраганы муңдуу, кайрыгы армандуу. Мүмкүн, сүт актын зарлана сайраганы түнкү бакты экөөбүздөн кызганып атканы бекен, күйүнгөнү бекен же Гүлү экөөбүздүн бири бирибизге жеткире албай жаткан ички кайрыктарыбызды сайрап, ааламга даңазалап жатты бекен? Жүрөк өйтөт муңдуу сайран. Сүт ак, сүт ак, сүт ак. Тим кой, сайрай берсин. Көрдүңбү, Аскар, жалгыздык, айрылуу кандай азап, муңдуу. Айтмакчы, сүт ак тууралуу эл айтып жүргөн аңызды билесиңби, Гүлү? Билем, бирок чала. Кана, айтчы сен. Сүт ак илгери илгери бир мал дүйнөсү жер бетине батпаган байдын жалгыз уулу экен. Ал ушунчалык эрке, талтаң бала болуптур, жарты жалчылардын балдар кыздарына күн көрсөтпөптүр. Кызганчаактыгында да чек жок. Баарынан жаман жоругу жалгыз уйлуу кедейлердин сүтүн илип койгон чамбиректеринин жибин күн сайын кесип алып, кумарларындагы сүтүн төгө берчү экен. Ошондон безер болуп тажаган эл ылайым сүткө зар болгон, куш болуп таң атканча сайраган, таң алдында асмандан тамагыңа бир тамчы сүт тамсын деп каргаптыр. Эй, элдин зары кудайга жетип, байдын жалгыз уулу кушка айланып, ээн түнкү убакта таң атканча ушинтип сайрап чыгат имиш. Таң алдында кургаган тамагына асмандан бир тамчы сүт тамып, чарчаган куш күнү бою шакка жармаша уктап, кеч киргенде дагы сайраганын улантат. Ушундай күлү Сүтактын баяны. Бичара, кыйын эле болгон экен, элдин каргышы жаман да. Түнкү айдарым жел жүрүп, үстүбүзгө жаады жамырап апапак гүлдөр. Сүтактын тынчы кетип, бирде бактын тереңинде, бирде биздин үстүбүздө сайрап атты. Аскар! Эмне? Кеттик. Экөөбүздүн велосипедибиз кайрадан зымырады. Айлуу ак туман гүл каптаган ак түндө каалгый. Анан өрүкзар артта калып, түнкү айылдын сансыз от күйгөн терезелери. Ошол бактылуу кечтен баштап мага жаңы бир дүйнө ачылды. Ал гүлү деген купуя, кумарлуу дүйнө эле. Анын көз алдымда эртели кеч велосипедиме учкашып жүрүп бой тартканын ошол айлуу кечте өрүкзарда билдим. Эртеси сабактан кайтышта балдар, кыздар алиги чоң өрүктүн түбүндө кечке ак терек, көк теректи ойнодук. Өрүкзар ичин ызы чууга толтурган балдар, кыздар шатыра шатман. Ак терек, көк терек, бизден силерге ким керек? Гүлү керек. Ак терек, көк терек, бизден силерге ким керек? Седеп керек, Майрам керек, Айша керек, керек, керек. Кыздар карлыгачтай кайкып бир катар, балдар турунадай тизилип бир катар. Кыздар бир тарап, балдар бир тарап. Балдар кезек менен чуркап барып, күч менен кыздардын катарын жарып өтүшүп, бирден кызды энчиге ээрчите келишет. Кыздар балдардын катарын жарып өтө албай калышса, туткун болушат. Кокус балдардын бири кыздардын катарын жарып өтө албай калса, ошол баланы «Келин болду, келин болду» дешип, бакты көтөрө кыйкырышат. Акырында балдар, кыздар бир катар болуп калышат. Анан кайрадан башынан баштамай. Менин эки көзүм күлүмдө. Уурдана тиктеймин аны. Сыр алдырбай, эч кимге сездирбей, бири бирибизге жакындоо аракетиндебиз. Же оң, же сол колун кармап калам. Колдору чоктой ысык. Ысык деми уруп турат ширинимден. Кеч кирет. 15 велосипедке 15 кыз учкашып, гүл ааламында каалгый айылга жөнөйт. Мен ошондо ак булуттар алай ак куу минип бараткандай сезип кетчүмүн өзүмдү. Өрүкзар гүлүн төгүп, коро байлады. Мектеп жабылып, каникулга чыктык. Ошол жайда гүлүлөр Ысык Көлгө, өз кичик мекендерине көчүп кетишти. Мен Баткенге келип, тогузунчу класста окуумду уланттым. Канаты жетилип, күзүндө алыс алыс бир өлкөгө учуп кеткен ак куу сымал көл кылаасына учуп кетти гүлүм. Уясын сыйпалап кала бердим ак кушумдун. Качан да болсо айылыма барып калсам, ыйык бакка кайрылмайын, артыма кайтпаймын. Институтту бүтөр жылы көпкө аралап жүрдүм Өрүкзарда. Баары мурдагысындай туюлат. Бак аралай кеткен жол да, бак четиндеги аскалар да, чоң арыктын ар ар жериндеги солкулдак, ийилчээк тал көпүрөлөр да. Биз бир кезде түбүндө ойночу чоң өрүк ак туман болуп гүлдөгөн экен, түбүндө окуучулар чуручу түшө ойноп атышат. Ак терек, көк терек, бизден силерге ким керек? Нурлан керек. Ак терек, көк терек, бизден силерге ким керек? Улук керек, Каныкей керек, Бегайым керек, Дилбар керек, Дастан керек, Эрлан керек, Султан керек, Мээрим керек, Ислам керек, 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 ким керек? Балдар, кыздар ызы чуу, кыраан, каткырык, эч ким менен иштери жок. Бакты түп көтөрө баштарына кийип алышкан. Көз албай кыйлага карап турдум алардын оюнун. Тунара түштү көздөрүм. Ана бактын тереңинен эки караан каалгый келатышты, тобунан калып кеткен көпөлөктөрчө. Бири бала, экинчиси кыз, кол кармашып алышкан. Чоң чоң ачып ачып алдым көздөрүмдү, көрүп турганыма ишене албай. Эки караан балдар кыздарга жакын келише, аларга кошула албай туруп калышты. Тааныдым аларды. Гүл экөөбүздүн Өрүкзарда калган жаштыгыбыз экен. Экөө кылчакташа ойноп аткандарга кошула албай жалтактап четте турушту. Балдар, кыздар чуркашса чуркашып, тегеренсе тегерене беришти. Гүлүнүн апасы чийбаркыттан күрмөп берген китеп баштыгы менин колумда. Ал өзү чоктой кыпкызыл жоолугун оң колуна кармап алган. Чуркаса жоолугу жер чийип, өрүк гүлүн шыпырып жүрөт. Саамайы саксайып, балдар, кыздарды жалтаңдап карайт. Күн батып, балдар, кыздар велосипедтерине минип зымырай жөнөштү айылга. Өлүксарда үчөөбүз калдык. Экөөнүн, балдар, кыздардын эч кимиси карашкан да, велосипедтерине учкаштырган да жок. Узап кеткендердин артынан ооздорун ача, мустая узатып кала беришти. Анан Гүлнүн балалыгы мени көрө койду, тааныбады. Негедир ээн бакта менен кайдан жайдан пайда боло калганыма чочуду окшойт. Бактын тереңине чуркашты. Кол кармашкан бойдон жоолугу гүл шыпырып, ак көйнөгү желпилдеп, менин балалыгым менен жанаша бактын тереңине чуркап баратты Гүлнүн балалыгы. Бир аздан соң кечки бактын тереңине сөңүп, көрүнбөй калышты. Ээн калды бак. Дагы баягы экөөбүз өткөргөн кечтегидей өрүксар асманымда калкый толгон ай турду. Ылдам басып айылга кайттым. Кез кез артыма кылчайып коем, экөөбүздүн жаштыгыбыз артымдан карап турабы деген ой менен. Эч ким көрүнбөйт. Муңдана сайрай баштады түнкү бактын кожоюну: сүт ак, сүт ак, сүт ак, сүт ак. Ээн бакта жалгыз болсоң, сүт ак сайраса, кооптуу болот экен. Денем белгисиз нерседен үркө, сүт актын муңдуу сайраны сиңип аткан бактын туш тарабын чочуркай карап барам. Сүт ак, сүт ак, сүт ак. Сүт актын сайраганы мынчалык муңдуу, армандуу экенин ошондо бир сездим. Бечара куш жалгыздыктын кушу экен. Анан баягы окуп жүргөн күндөрүбүздөгү чоң өрүктүн түбүндө менин көкүрөгүмө башын жөлөп турган Гүлүмө сүт ак тууралуу аңызды айтып бергеним кылт түштү эсиме. Ошентип байдын эрке баласы элдин чамберекке илип койгон сүтүн күн сайын төгө берген. Анан эл каргап, түнкү айлуу жымжырт бакта сүт ак муң гана зарыга сайрап калыптыр: сүт ак, сүт ак, сүт ак. Бечара таң заарга чейин, оозуна асмандан бир тамчы сүт тамганга дейри сайраганы сайраган. Элдин каргышына калуунун кандай азап экенин ошондо бир билгем. Кийин өрүксардын ээси бар экен деп эл сөз чыгарышты. Өрүк гүлдөгөн маалда, сүт ак муң гана сайраган кезде бак ичинде бир бала менен бир кыз кол кармаша чапкылап ойнойт имиш. Кыз жоолугу өрүк гүлүн шыпырып, чачтары саксайып, баланы ээрчип жүрөт экен. Адамдарга жакын келбей качат имиш. Ага ишенгендер да, ишенбегендер да болушту. А мен имиш имишке толук ишендим. Бак ичин түбөлүк мекен кылып алышкан Гүл экөөбүздүн балалыгыбыз эле, экөөбүздүн уу сүйүүбүздөн калган элес болчу. Азыр деле кез кез недендир кыжаалат тартып, көңүлүмө эч нерсе сыйбай калган күндөрдө, бөтөнчө өрүк зар чаңдап гүлдөгөн кездерде аерге барып жүрөм. Сүт актын түнкү арман ырын угуудан тажабаймын. Гүл экөөбүздүн балалыгыбыз кол кармаша бак ичинде баягы бойдон чуркап жүрүшөт. Бирок гүл тумандын арасында ак көйнөгү менен ак жоолугу көзүмө бир илешип, бир илешпейт. Менин балалыгым да ак көйнөк, ак ыштанчан, бакыраң көз, ак жуумал, арык чырай секелек эле менин балалык көкүрөгүмдү алгачкы тыгылаган кыз. Ошол саамайы сапсайган секелек кыз менин балалыктын ширин уйкусуна көөш эле уктап жаткан сезимимди чымчый ойготуп коюп, көл тарапка кайкып учуп кеткен эле. Уу сүйүүмдүн ээси жүрөгүмдүн бир бурчуна кип кичинекей ып ысык уясын салууга үлгүргөн экен. Ошол уя алиге бузулбай жылуулук берип келет жүрөгүмө. Ошол кенетей уяча атамсымал кубат, жашоомо эргүү берип келет түбөлүк. Кыздын кичинекей жүрөгүнүн бир четине мен дагы балалык кип кичине уямды салууга үлгүрсөм керек. Кез кез түшүмө кирет Гүлүм. Мени унуттуң, артымдан келбедиң дегендей таарыныч сезимин билдирип калат түшүмө кирген түндөрү. Сурмасыз суктандыруучу каректери, эндиксиз эритчү эле эриндери, каштары кырлуу кырды кыялаган, көкүрөктө кош көгүчкөн уялаган. Ак кайыксың ыргалган белестеги, жазгы кечтин жаш айы эмес белең, тумандагы жылдызым элестедиң. О, каухарым, эместедим, сен жаштыктын жаңырыгы. Жаңырттың жан дүйнөмдү, акылым азгырылды угузуп авазыңды, узарттың азабымды.